Көп кабаттуу үйдүн астынан пустой помещение издегендер барбы, туугандар? Толук түрдө бүтө элек, ПСО боюнча эки бөлмө ПСО помещение шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Экөөсүнүн эшиги өз өзүнчө, азыр бир катар сиздерге көрсөтөбүз. Баасы 26 500 доллар, кеми бар. Ээсинин номери экранда турат, түз эле чалып байланышсаңыздар болот. Экөөсү биригип 26 500 доллар, туугандар. Бул жер кайсыл жерде дегендер үчүн, Бишкек шаары, село Көк Жар. Бул дарекке келүү үчүн сиздер 7-апрель көчөсү менен өйдө тарап, ошол Южный магистрал көчөсүнүн кесилишинен бир аз ылдый түшөсүздөр дагы, оң тарапка Баялинов көчөсүнө бурулуп, улица Сейтек, экинчи дарекке келесиздер дагы, ушул экинчи подъездге киресиздер, туугандар. Ылдый тарабы деле ошол 7-апрель, Иса Ахунбаев көчөлөрүнүн кесилишинен келсеңиздер дагы болот, туугандар. Азыркы учурда бул жер ушул сиздер көрүп турган тогуз кабаттуу үйдүн биринчи кабатында, тагыраагы подвалында жайгашкан. Бул жерди кааласаңыздар офис катары, склад катары, чач тарач, анан болбосо жанагы массажный салон, ушул тармактарда иштетсеңиздер болот. Экинчи подъездден эле киресиздер дагы, ушул тараптан подвалга түшөсүздөр. Эки бөлмө болсо, экөөсүнүн эшиги өз өзүнчө, туугандар. Мынакей, бул жагынан келгенде эле оң тараптагы ушул биринчи эшик болуп калат, экинчи эшик болуп калат экен, туугандар. Мынакей, азыркы учурда ПСО боюнча турат. Бир катар ремонтторун жасап алып, офис катары, склад катары, чач тарач, дагы массажный салон катары иштетсеңиздер болот. Бул жагы дагы бир кенен болгон бир бөлмө, көрдүңүздөр. Ушундай азыркы учурда бул тарабында ушул строй материалдары дагы турат. Буларды дагы сиздерге калтырат ошол 26 500 доллардын ичинде, туугандар. Өтө сонун офис кылам деп издегендер үчүн, ушундай офис катары иштетем деген тааныштарыңыздар болсо, ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Анан бул жагында дагы бош орундугу бар экен, бул тарабын дагы пайдалансаңыздар болот. Азыркы учурда эми бул тарапка свет тартылып кире элек, ошон үчүн бир аз караңгы болуп, жакшы көрүнбөй аткан болушу мүмкүн. Бир катар келип өзүңүздөр дагы көрүп кетсеңиздер болот, туугандар. Село Көк Жар, улица Сейтек, экинчи дарекке келсеңиздер, ушул тогуз кабаттуу үйдүн подвалында жайгашкан ушул сиздер көргөн помещение, туугандар. Баасын өтө сонун койду, 26 500 доллар. Кааласаңыздар, бул тарапта ушул кошуналарыңыздар ремонтун жасап алып туруп, батир катары колдонуп жашап жаткан дагы учуру да. Кааласаңыздар, батир катары жашасаңыздар дагы болот. Баардык коммуникациялар центральный экен, газ, канализация, суу, свет баардыгы бар. Анан бул тарапта ушул балдар ойноо аянтчасы дагы бар экен, туугандар. Өтө сонун, баасын дагы сонун койду, туугандар. Ээсинин номери экранда турат, түз эле чалып байланышсаңыздар болот. Анан ушул видеону дос тууган группаларга бөлүшкөндү унутпаңыздар.